Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Мен азыр Өзгөн районуна караштуу алыскы Ири Суу деген айылындагы, айыл өкмөтүндөгү Жаңгакты деген айылга кетип баратам. Жол өтө начар, жол өтө начар. Бирок ошентсе дагы Букализ энебиздин көңүлүн көтөргөнү ниет кылып койдум эле, ошону аткарганы кетип баратам. Алыстан Медер деген баласы Россиядан өзү баш болуп, калган бир туугандары коштоп, ушул энебиздин көңүлүн көтөрүп коелу деген эле. Саналуу мүнөттөрдө Букализ энебиздин көңүлүн чогуу көтөрөбүз. Байкап туруңуздар, карап туруңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу менин энем программасынын көрүүчүлөрү! Биз азыр алыскы Өзгөн районуна карайт, Өзгөн районун Ири Суу айыл өкмөтүндөгү Жаңгакты деген айылга келдик. Энебиздин аты ким эле? Букализа. Букализа энебиз 68 жашка чыгып отуптур. Бүгүн туулган күнү менен куттуктаганы. Мына, алдында эң кичинекей кызы турат, андан кийин неберелери турат дегендей. Бул жакта болсо небереси болуш керек. Менимче, жолдору ата аябай катаалдыгына карабай, мынтип келип калдык тырмышып. Энебиз билеби, билбейби азыр? Жок. Билбесе, анда азыр барып сюрприз тартуулайлы. Кана, жүрө бериңиздер, урматтуу. Сиз баса бериңиз. Менин энем программасынын көрүүчүлөрү, кээ бир учурларда ушундай учурлар болот, өзү көп эле катталат. Бул айыл Өзгөн районуна караган менен, бирок Жалал Абадка жакыныраак экен негизичи, бирок өтө алыс, алыс. Бирок Бузилат энебиздин урматына биз жолго чыккандан кийин аркага кайтпадык. Букализа энебиз, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Аман эсен отурасыздарбы, тынчсыздарбы? Энебиз ким бүгүн куттукталуучу энебиз? Үйдө, үйдө. Жүрүңүздөр, ошол жака кете берейин. Барып энебизди биринчи кезекте куттуктап келели. Букализа энебиздин эң кичинекей кызы подаркасын көтөрүп баратат. Кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ден соолуктарыңыздар? Энекебиз Букализа деген энебиз ким? Сизби? Жакшы. Кандайсыз, эне? Жакшы. Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, рахмат. Бул менин энем программасы, эне. Таанып атам. Ооба, таанып атасызбы? Ар дайым көрүп турасызбы? Ооба. Аябай алыс жашай турбайсызбы? Бирок сизди издеп келип калдык монтипчи. Рахмат. Алыстан ушул Москвадан Медер деген балаңыз. Негизги демилгечиси. Медер деген балаңыз канчанчы балаңыз? Эң акыркы, кичинекей. Эң акыркы, кичинекей. Но ошол балаңыз атайын ушу менин энем программасына менин дагы апам татыктуу деп, өзүнүн ушул улуу Рамазан айында орозо күндөрү ушинтип ниет кылган экен. Азыр ушул секундтарда ишке ашып отурат. Мондай подаркасын берип берген ошо Медер мырза. Сизге ичинде жай намазы жана башка жоолуктар да ичинде бардыгы. Сизге эң керектүү нерсе ичинде бардыгы. Атырлуу жыттары менен, мисбактары менен, замзам суу баары ичинде, эне. Ушу Медер деген мырзанын белеги. Ага кошула Медер мырза дагы баса белгилеп айтты. Башка бир туугандарым дагы жана ушул апамдын келиндери, башка балдары дагы ушул бүгүнкү туулганыңыз менен куттуктайт, ушул менин энем программасы ошолордун дагы атынан деп баса белгилеп коюума өтүндү. Медер мырза менен байланыша алабызбы? Медер мырза менен, себеп дегенде, биринчи Сен берип кой. Кезекте азыр калган белек бешектерди бир аз туруп турабыз. Себеп дегенде, ар бир тапшырып аткан адам сүйлөп турган тапшырат да. Медер мырза менен байланыштырып койсоңуздар, себеп дегенде. Үйгө кирбейсизби, апа? Азыр бир аздан кийин киребиз. Сиздер туруп бир аз. Мен Медер мырза менен байланыштырып койсоңуз. Карма. Балаңызды. Канча болду? Апа анан неме болуп кетти. Я. Стол бер беле. Стол алып кел, стол. Ооба. Эне, бир аз жакшы болуп калдыңыз беле кичине? Баягы толкундануунун, сүйүнүчтүн белгиси болду окшойт. Ооба. Кана, эми энебизге арнаган бир жакшынакай сөздөрүңүздү айтып, анан кийин тапшырып кое бериңиз, э. 68 Бир аз тынчыраак турабыз, э, жаш. кадагылар. Курагың кут болсун. 68 жаштан дагы Аллахым бирди берсин, бирди жаша. Мына, туулган күнүң кут болсун. Кет, кет. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, Букализа энебиздин Неберелериңин убай урматын көрүп жүрө бергин. Омин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Анда кийинки катышуучулар, сиз, эне, жакшы элесизби? Өзүңүз негизи жакшы элесизби? Анда бир аз энебизди кыйнабай турайлы, ага чейин өзүбүздүн подаркаларыбызды тапшыра берели, э, эне. Жеңил, туулган күнүңүз кут болсун. Ушу балданын төрүндө уул кыздан кызмат көрүп, уулдан урмат көрүп, ушулардын төрүндө насыйын көрүң, а, жеңеш. Бир аз тынчыраак турабыз, э, эжелер, сураныч. Ар бир сүйлөгөндөрүнүн сөздөрүн жазып калышым керек да. Өзүңүздү тааныштырып, сиз Мен кимсиз бир болот? тууган сиңдиси болом. Бир тууган сиңдиси болот. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр. Туулган күнүңүз кут болсун. 68 жаш кут болсун, э. Неберелериңизден, балдарыңыздын урмат сыйын көрүп, төрүнүн көрк болуп жүрө бериңиз. Омин, айтканыңыз келсин. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Букализа энебиздин туулган күнүнүн урматына чогулган туугандары. Айта бериңиз, эже. Мынакей, колунда жакшынакай болгон алтын цепочка, алтын чынжырчаны. Баласы болосузбу? Мен Бир эң чоң бир ооз баласы сөз сүйлөп туруп, анан тапшырсаңыз, аябай жакшы болот эле. Чоң баласы менен эжем Россияда, менден чоң. Ушу алтындай болгон апабыздын бүгүн туулган күнү, куттуктайбыз. Өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, сонун болгон алтын Дайым ушу биздин шакек. пешенебизге, биздин төрүбүздө жүрө берсин ойноп күлүп. Омин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Анда мынакей, Жакшы, жакшы. энекебиздин колуна шакегин салып атат. Канчанчы баласы болосуз сиз? Чоң, чоң, эң чоң. Чоң баласы. Эң чоң. Менден чоң кыз. Ооба, балдардан улуусуз сиз, э? Чоң. Тартып турсуң. Мынакей, андан кийинки мына цепочка экен, э, бул Азыр дагы. баласы бар да. Ооба. Кел, кел. Ана, сиз тапшырасызбы? Ана, келе бериңиз анда. Келе бериңиз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, балдары мына белгилеп коюп айтып кет, белгилеп айтып кетүүчү жагдай, Букализа энебиздин балдары бүт алтындарын камдап койгон экен бул чыгарылышта. Баардык ушу алтындарын чекесинен энесине тапшырып жатат. Айта бериңиз өзүңүз энебиз тууралуу. Күнүңүз менен, апа. Мен эң кичине баласы болом. Ошол неме, цепочканы. Мынакей, колунда, мынакей, шакек. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, дагы бир баласынын Букализа энебизге арнаган шакеги, мынакей. Мынакей, ойбой, энекебиздин колдору алтынга толуп бүтмөй болду. Буга чейин деле көп шакектериңиз бар болуш керек, а, Букализа эне, а? Негизги белек шакек эмес, ушинтип балдарыңыздын ушу маңдайыңызда куттуктап отурганы, эне, туурабы? Андан кийинки Баланы эмне деп чоңойтабыз? чынжырча кармап турган эжебизге сөз берели. Кимиси болосуз сиз? Мен кыз болом, менден чоң ошо эжем, акам бар. Биз ошо 12 бир тууганбыз. Ушу бар жогубуз куттуктап атабыз. Ушу Россиядагы эже сиңдилерим, ушу бар жогубуз куттуктап, ушуну бар жогубуздун атынан табытабыз. Ушу алтындай болгон апабыздын биринчи ден соолугун берсин, өмүрү узун болсун. Ушу биздин бейишибиз апам. Сүйүнүчтүн көз жашы, бул сүйүнүчтүн көз жашы, кубанычтын көз жашы. Мынакей, энебиз дагы жашып кетти. Бул да сүйүнүчтүн көз жашы, а, Букализа эне? Сүйүнүч, курсанчылык. Эмени ушу апам көрсүн, башын таштан жаратсын, 100гө чыксын. Ой, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Рахмат, балдарым, рахмат, өмүрүңөрдү берсин. Урматтуу көрүүчүлөр, бул программага ушунчалык курсанчылыгын билдирем деп жатып, бир аз Букализа энебиз өзүн бир аз башында ыңгайсыз сезип кеттиңиз, а, эне, а? Толкундануудан болду, эне, курсанчылык. Шыпа болуп кетсин ушундай сүйүнүчтөр, ушундай куттуктоолор, сюрприздер шыпа болуп кетсин. Андан кийинки эжебизге сөз берели. Кана, кийинки эжебизге сөз берели. Кана, кимдер сүйлөп атат? Азыр бул жерде аябай көп адамдар турат эле го. Урматтуу көрүүчүлөр, эне, эми алар келгенче сизден бир суроо да. Эне, ушул канча балаңыз бар, канча небере бар дегендей, өзүңүздү кандай сезип атасыз, эне? Кудайдын кулагы сүйүнсүн, 12 балам бар. Амин. 40 неберем бар, бир чеберем бар. Ошо кудайдын кулагы сүйүнсүн. Сүйүнүп атасызбы, эне? Ооба, сүйүнүп атам, рахмат силерге. Кантип чоңойттуңуз, эне, ушул балдарды баардыгын? Кандай турмушту баштан кечирдиңиз, эне? Ушинтип эле чоңойттум. Кыйналган күндөрдүн баары эстен чыкты да монтип, а? Ооба. Чоңойтуп баардыгын. 40ка жакын небере бар экен, мынакей, кудай буюрса, чеберелер бар. Эми кыбыра көрүңүз эми, кудай буюрса, а? Сиз 68 жашка чыгып отурат экенсиз. Бул 68 жапжаш жаш, эне Букализа эне. Сизди эч ким 68, 70 деп ойлобойт, бир 50нүн тегереги деп эле баалашат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, жалган айттырбайт. Кудайым буюрса, ушундай жакшы адамдар, жакшы чоңойтуп, тарбия берген балдарыңыз курчап турганда, сиз 100гө чыгасыз, кудай буюрса, эне. Жаштын тилегин берет, а, эне. Кана, кийинкиде. Куттуктап коеюн, а? Медер мырза, азыр бир мүнөт кеч, себеп дегенде бул сыртта жүргөндөрдүн иши бир аз маанилүүрөөк болот. Медер мырза, мына менин маңдайымда сиздин бейиштин образындай болгон энеңиз турат. Өзүн коюп бер. Ооба, Медер балаңыз менен сүйлөшө бериңиз, эне. Жакшы, садака болоюн, жакшымын, жүрөм. Сыңарбы өзүңөр, ден соолуктар жакшыбы? Айланып кетейин, атам. Ооба. Садака болоюн. Жакшы. Рахмат, балам, рахмат. Инанайын, өмүрүңөрдү берсин, ден соолугуңарды берсин, багыңарды берсин. Тынч болгула, садака болоюн. Меники тас болуп атат же, Ороз, сен чык. Жакшы жүргүлө, балам. Майли, балам. Макул, тынч болуңуз. Тынч болуп, айланайын. Энеңиз аябай курсант болду, Медер мырза. Садака болоюн. Ооба. Майли, балам. Андан кийинки абабызга сөз берели. Мына, энебиздин бул жагын өтүп алсаңыз, бул жагын өтүп алсаңыз, а? Сиз кимиси болосуз, аба? Менин жеңем. Бүгүнкү туулган күнү менен куттуктай бериңиз. Жеңем, ушу жеңем туулган күн маңгурак, жашы кут болсун. Жеңем жакшы, жашы карып, 10 кыз, эки баланын энеси, биздин деле ушу эне катары болуп калган. Өмүрүңүз узун болсун, келечегиңиз кең болсун. Ушу балдарыңыздын күнүн күчүн көрүп, небере чебереңер ойноп күлүп жүрө бериңиз, эч жамандык көрбөңүз, а? Омин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мынакей, кийинки. Кызым мына Россияда. Ооба, азыр эне, ушул учурдан пайдаланып, ушул сүрөт уюштурган ушул Медер балаңыз тууралуу, андан кийинки балдарыңыз ушул канчоосу бул жакта, канчоосу сырт жакта жүрөт, кыска бир эки ооз сөз сүйлөп берсеңиз. Жерде канчоңор барсыңар? Россияда төрт кызым, Россияда. Бул жерде алты кыз, эки уул бар. Анан төрт неберем талаада, ошо эки кыз, эки бала талаада, Россияда. Ошо калгандары бул жерде эле. Бул жерде эле. Кана, кийинки сүйлөй тургандар. Мына, энебизди дагы бир аз эс алдырып туралы, урматтуу көрүүчүлөр. Кана, эме, ушул жерде аябай көп адамдар турат да, келиңиздер, убакыт өткөрбөңүздөр. Ооба. Мына чоң келин. Мынакей, чоң келинине сөз берели. Албай туруңар. Кайненеңиз кандай адам? Сизге бир ушундай бир суроо да. Кайнем азыр. Бир аз тынчыраак турабыз, э? Сөз менен жеткизиш кыйын болуп атабы? Туура айтасыз. Мынакей, кайнене менен келиндин ортосунда мамиле, урматтуу көрүүчүлөр. Кайнем жакшы, өзүм апамдай да болуп калган. Мен өзүм жашы болуп, келин болуп түшкөн бул жерге. Энем мени менен тең эле багышты балдарым. Давай, сүйлөгүлө. Кубанычтын көз жашы болуп атат, сүйүнүчтүн көз жашы болуп Ушундай атат. күндөргө жеткиргениңе Аллага шүгүрлөрдү айтабыз баарыбызга. Амин, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Баарына рахмат, ушу кыздарга, уулдарына, эми энеме кандай баардык дүйнөдө баардык жакшылыктарды каалайбыз. Оорубасын, пешенебизге дайым аман болсун, үй бүлөбүз менен баарыбыз тынч бололу, бактылуу бололу, небере чеберелери дагы, талаада жүргөндөр дагы тынч аман болсун. Ушундай туулган күндөрдү көбүн белгилеп жүрө берели. Амин, айтканыңыз келсин. Ана белек кечиктерди тапшырып, андан ары кийинки келиндер, бул жака келе берсеңиздер, сиздерден сураныч, неберелери болсо деле боло берет, келиңиздер. Мына экинчи келин экен мынакей. Мен экинчи келин болом, кичинекей келин. Бул адам сиз үчүн кандай адам? Бул адам мен үчүн аябай алтын адам, өзүмдүн апамдай. Ушу бүгүнкү 68 жаш туулган күнү кут болсун, ушу өмүрү узун болсун, ар дайым ушу биздин пешенебизде аман болсун, эч качан оорубасын. Ушул апабызды курчап турган ушул келиндери, кыздары, тууган уруктары баары аман болсун. Сиздерге дагы ушундай жакшылыктарды каалайбыз. Рахмат, рахмат, чоң рахмат. Мынакей белек бешиктерин тапшырып атат экинчи келинине. Күнүңүз менен Кана, өмүрүңүз келиңиздер эми. Кана, келиңиз. Ден соолукта болуң. Жана биз менен келген кызы да бар эле го ушул. Мына, келиңиздер. Урматтуу Букализене, кандай сезип атасыз өзүңүз мына ушул курсанчылыкты эне? Буга чейин, урматтуу көрсө, Букализенебиз менин эне программасын көрүп жүрүшкөн ар дайым, э? Ооба. Насип эткен экен мына, кудай буюрса. Эми бүгүн кечинде өзүңүздү көрөсүз эми, кудай кааласа, э? Кана, келиңиздер. Убакытты албаңыздар, келиңиздер, мына небереси, келиңиздер, мынакей. Небересине сөз берели. Мынакей. Куттуктайм ушул жашка жеткениңизге жана биздин пешенебизге ар дайым бар болуп жүрө бериңиз. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Мынакей, алтындай болгон небересинин сөзүн уктук. Андан кийинки сөз кезегин, бул тарыхый тасма болуп калат, үй бүлөлүк тарыхый тасма болуп калат. Кимиси болосуз сиз? Мен сиңдисинин эң чоң кызы болом. Сиңдимин кызы. Каалоо тилектериңизди айтып коюңуз. Тайнем, туулган күнүңүз менен, көп жашаң, ден соолугуңуз болсун. Ушу мен дагы толкунданып. Рахмат, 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 рахмат. Энебиздин көзүнөн тынбай кубанычтын жашы чыгып атат, эне. Ооба. Бир аз эме кылайлы, энебиз толкунданып атат, ошого келиңиз, сиз дагы сүйлөп коюңуз, келиңиз. Атайын Оштон бери атайын ушу энеми куттуктайм, апамды куттуктайм деп келаткан ушул эң кичинекей кызына сөз берип атабыз. Туулган күнүңүз менен, апа, өмүрүңүз узун болсун, биздин пешенебизге бар болуңуз, Аллахым берген бактылыкты берсин, дайым төрүңүздө көрүп болуп жүрө бериңиз, эч качан оорубаңыз. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, энебизди куттуктагандардын саны чексиз деп ойлойбуз. Мына бул да небереси болот экен, биз бул да Оштон ээрчип келди бизди. Эне, кандайсыз, жакшысызбы? Бүгүнкү өздүк майрамыңыз менен куттуктайм. Чын ден соолук, узун өмүр, ар дайым биздин пешенебизге бар болуп жүрө бериңиз. Ушу кыздарыңыз, уулдарыңыздын төрүн ойноп, жайнап жүрө бериң, эки дүйнө бактылуу болуң туулганыңыз менен. Мен айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Кийинки куттуктай тургандар, мынакей, бул жакта дагы бир небереси. Ар дайым биздин пешенебизге күлүп жайнап жүрө бериңиз, эки дүйнө бактылуу берсин. Садага болоюн. Кана, кийинки куттуктай тургандар, келе бериңиздер. Эне, туулган күнүңүз менен. Сүйлөп коеюн, жакта карап. Мына, каалоо тилек сүйлөп коюңуз. Бизден чоң энебиз ар дайым бактылуу болсун, ушу оорубасын, биздин пешенебизге бар болуп жүрө берсин. Ооба, айтканыңыз келсин, э. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, кийинки кезектеги куттуктоочуларга сөз берели. Бул да небереси экен, э? Кана. Ар дайым ден соолукта болуңуз, ар дайым пешенебизге күлүп жайнап жүрө бериңиз. Ооба, айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Мына ушул Медер мырзанын баласы, иниси экен, э, иниси болот. Урматтуу көрүүчүлөр, неберелери болсо, бул чоң энеңиздер күтүп атат. Кана, келиңиздер, бул каалоо тилектерди айтып. Мынакей, калганын образ менен билдирип койду. Кайне, туулган күнүңүз менен куттуктайм. Өмүрүңүз узун болсун, 100гө чыгыңыз, көп жашаңыз, биздин пешенеңизге бар болуңуз. Ай, рахмат, рахмат, рахмат. Ушунча сөздү. Туулган күнүңүз кутту болсун. Ай, рахмат, рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, эми бул Букализа энебиздин туугандарынын бир чети гана болуп атат. Себеп дегенде, ар ким ар жакта жүрөт дегендей шартка жараша. Бирок бул күндөр баардыгы үчүн тарых болуп кала турган үчүн баардыгын бирден тартып, бирден сүйлөткөнгө мен мажбур болдум. Урматтуу көрүүчүлөр, кана, бизге чыккы байланышка, кана, сүйлөштүрө бериңиз, сүйлөштүрө бериңиз. Эң чоң кыз экен, мынакей, Букализа энебиздин эң чоң кызы Москвадан атайын куттуктап атат. Кандайсың? Жакшы, сада болуп жүрөсүңөрбү? Тынчсыңарбы? Рахмат, рахмат, балам, рахмат. Рахмат, кызым. Биз сизди жакшы көрөбүз, апа. Ооба, рахмат. Жакшы жүргүлө, тынч болгула. Майли, рахмат, балам. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эң чоң кызы менен сүйлөшүп алды бир сыйра. Андан кийинки сүйлөөчүлөрдүн баары болгон болсо, анда биз Букализа энебиздин бир жакшынакай, эми азыр Букализа энебизди сыртка андай мындай кылып бастырганга бир аз мүмкүнчүлүк болбой жатат, туурабы, эне? Ошон үчүн сиз ушул сизди сыйлаган, ушу сизди урматтап, сюрприз уюштурган баардык өз кан жаныңыздан жаралган балдар, кыздарыңызга батаңызды берсеңиз, эне, бир жакшы кылып туруп батаңызды бериң. Эми сизди бир ырдатып же болбосо нары бери бастырайын дедик эле, бир аз ден соолукка байланыштуу ага шарт болбой турат, эне. Ошого бата берсеңиз, эне. Майли, ушу балдардын баардыгынын өмүрлөрү узун болсун, ден соолуктары чың болсун, бактылуу болушсун, ниет максаттарына жетишсин, небере чеберелүү болуп, ушинтип булар хам ушу 100гө чыгып, ушундай мага окшоп немелерди алышсын, тынч болушсун, өмүрлөрүн берсин ошо. Кандайсың? Мына, омин, а, баардыгыбыз омин кылайлы, омин, эне. Сага да рахмат, балам. Ооба, эне, оорубаңыз, эне. Сиз күчтүү аялсыз, сиз сыртыңыздан эле көрүнүп турабыз, эне. Сиз эч качан ооруга дагы, оорчулукка дагы сыр бербеген энесиз да. Кудайым буюрса, мына ушул жакшылыктар, ушул программа сиздин ооруңузга шыпа болуп кетет, кудай буюрса, жакшы болуп кетесиз, эне. Атайын сизди сыйлап, сизди урматтап жолду көрдүк, ошого карабай Букализа энебизге жетели деп келдик. Анан келсек, анан сиз кичине ооруп калсаңыз, биз капа болобуз, эне. Ошого, ооба, сүйүнгөндө биз байкадык. Россиядан дагы бир кыз ошолорду куттуктап. Урматтуу көрүүчүлөр, мына Россиядан келген, Россияда жүргөн кыздар менен сүйлөшүп атат. Жакшы, өзүң кандай жүрөсүңбү? Тынч Азыр чыкты эле. Болсун, рахмат, балам, айланайын, тынч болгула. Групповой эле звонок болуп атыр да. Тынч болгула, рахмат, балам, рахмат, рахмат. Ооба, тынч бол. Эмне болду, настроение ңиз жок болуп? Жок, эчтеке болбоду, жакшына элем, жакшына элем. Толкунданып кеттим. Жакшына элем, балам, тынч болгула. Көп жашаңыз, маңдайыбызга бар болуңуз. Рахмат, айтканыңар келсин, рахмат. Чыдап эле турат, жакшы болуп калды анан. Майли, болуптур, тынч болгула. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Букализа энебиз Москвадагы кыздары менен, балдары менен каз катар бир сыйра кусалыктар жазылдыбы, эне? Бир аз жазылдыбы, эне? Жакшы, жакшы. Ошол, эне, калганын баары сүйлөп бүттү. Энебиздин жанына келип, неберелерин бир кучактатып койбойсуздарбы? Кадырга алып коеюн, кана, баардыгын келип. Келгиле, эй, баардыгы. Мынакей, кана, бир тартып берчи, кана, кана, азамат экен да, кана. Айша, берке келе, кызым. Апа, дайыма сиз менен албаямын. Катты ырда. Мекеге албаямын. Сизди көп жактарга алып коет экен. Меккеге апарам дейт. Меккеге алып коет, а? Ай, азамат, азамат, азамат. Мына кийинки кана неберелер. Өмүштү дагы, өмүштү алып кетчи. Баардыгыңыздар келиңиздер, кана. Урматтуу көрүүчүлөр, бул опур топурду биз тартып койбосок болбойт. Урматтуу Менин энем программасынын сүйүктүү катталуучулар, мына неберелери менен кошо сүрөткө алып атабыз. Ар бириңиздердин ата энеңиздер ушундай курсакчылыкка татыктуу жана алардын көңүлүн көтөрүүгө сиздер милдеттүүсүздөр. Мынакей, баардык неберенин эми бир, бул деле бир чети, албетте, 40ка жакын небере, туурабы? Чеберелери бар. Жакында, кудай буюрса, бат эле убакыт өтүп кетет эне, кыбырда деле көрүп каласыз, кудай буюрса, аз калды. Кааласа. Мынакей, баардык ушинтип жармашып турган жаш периштелердин баары Букализа энебиздин неберелери. Мына бир туугандары. А, сүйлөштүрө бериңиз, энебиз менен сүйлөштүрө бериңиз. Бир туугандары чыгып атат. Бул кайсы жакадан чыгып атат? Россия. Талаа түздө, Россияда, Кыргызстандын башка айылдарында жүргөн туугандары. Тынчсыңарбы баарыңар, айланайын, садага болоюндарым, тынчсыңарбы, жакшы жүрөсүңөрбү, ден соолуктар жакшыбы, иштериңерде ийгилик болсун, тынч болгула, балам, балдарым, баарыңар. Эмне болду, Айзирек? Айзирек ыйлап атат. Албетте, бул толкундануунун белгиси, толкундануунун белгиси, сүйүнүчтүн белгиси да. Көз жаш сүйүнүчкө, ийгиликке, тойлорго чыксын, а, эне. Айтканың келсин, балам. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, Букализа энебиз дагы бир сыйра тууган уруктары менен сүйлөшүп атат. Бул кимиси? Бул иштен келе албай калды. Иштен келе албай калган кыздары. Сүйлөшө бериңиз, эне. Кандай, Пари, жакшысыңбы? Пари деген кызыбы? Фарида кызы. Фарида деген кыз экен. Бул медик, ал жооп бербей келбей калган. Фарида деген кыз менен сүйлөшүп атат. Ооба. Рахмат, балам, рахмат, айланайындарым. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эми маек аябай көп, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ар бир балдары, ар бир туугандары Букализа энебиз менен сүйлөшүп калууга аракеттенип жатышат. Мына жанында турган сиңдилери, бүт жакын туугандары. Азыр эмнеден чыгасың? Ушул программаны жыйынтыктап жатып, сизге бир каалоо тилектерди, анан сиздин бир өзүңүздүн кеп кеңешиңизди уккум келип атат. Себеп дегенде, сиздин ар бир айткан сөзүңүз башка муундарга, келаткан, өсүп келаткан муундарга сабак болуп калсын, эне. Балдарды, ушундай ыймандуу балдарды кантип төрөп, кантип өстүрдүңүз? Мына ушундай ыймандуу балдардын энеси болуу кандай кыйын эле болсо керек, эне, а? Кыйын деле болду, жакшы деле болду. Өтө эле кыйынчылык көп болгон жок, жакшы эле болду. Кеп кеңештериңизди берсеңиз эми ушу жаштарга, ушу балдарыңызга, ушу баардыгына. Баардыгыңар акылдуу, эстүү болгула, тынч болгула, бала чакаңар менен тынч болгула, балдарды жакшына тарбиялап, ушу жакшы жүргүлө, ошо болсун баары. Айтканыңыз келсин. Дагы бир жолу туулган күнүңүз менен, эле. Рахмат. Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун, эч качан оорубаңыз. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздердин да ушул Букализа апабыздай апаңыздар болсо, анда шашылыңыздар, куттуктаганы, көңүлүн көтөргөн шашылыңыздар. Ата энени ар дайым канжыгага байлап жүрө бербейбиз. Көзү тирүүсүндө ушундай жакшынакай бактылуулук заманында көңүлүн көтөрүп коюу, бул орозо айында өтө улуу сооптордун бири болуп жазылат деген ниеттебиз. Жакшы туруңуздар, жакшы туруңуз. Рахмат өзүңө дагы. Фариза эне, Бала чакаң менен тынч рахмат, бол, балам, өмүрүң рахмат. берсин. Кийинки жылы да бир жакшылыгыңызга келейин, кудайым буюрса. 100 жылдык тоюңузга келейин, кудай буюрса. Жакшы туруңуздар, баардыгыңыздар жакшы туруңуздар. Ооба. Аха. Болуптур, ошо ушул жердеги отургандардын баары мени менен бир туугандын балдары баардыгы. Баардыгыңар өмүрүңөр узун болсун, өрүшүңөр жайык болсун. Кализа, дагы бир жолу туулган күнүң кут болсун. Ушу балдарыңдын убай урматын көрүп жүрө бер. Сага узун өмүр, ден соолук берсин. Небере чебере кыбыра көрүп жүрө бер. Ушул жерде укелерим, сиңдилерим, баардыгыңарга ден соолук берсин. Бала чакаңардын күнүн көрүп, ушу апаңардын жолун жолдоп, ушу силерге узун өмүр берсин, ден соолук берсин. Өмүрзак, сага дагы рахмат, ука. Ушинтип биздин жолдорубуз, ушундай жерлерди дагы көрүш керек, эсте кала турган. Рахмат. Сен дагы алганың менен тең арып, тең карып, бала чакаңдын күнү күчүн көрүп, сен дагы 90, 100гө чык. Оомин. Аллах. Эң айтпагыңыз келсин, чоң рахмат. Жашоо өткүнчү, ата энелердин кадырына жетели. Ошон үчүн бул жөнүндө эртең эмес, бүгүн ойлонолу. Апалардын өмүрү Аллахка аманат. 18 000 ааламдын ээси Алла, сизди да, мени да жараткан Алла, пайгамбар белгиле. Келгиле, келгиле, келгиле! Жалал Абад, Кара Суу, кечиктиңер го. Дубл кылып атышат. Эжем сөзүн кошошот. Келе бергиле, сатпай, балам, учурашабыз. Биз кечигип калдык эми. Кечиксек дагы апам туулган күнүн куттуктайбыз, кечирээк келип калдык. Апа, туулган күнүңүз менен! Өмүрүңүз узун болсун, ден соолугуңуз чың болсун. Эч жамандык көрбөң, оорубаң. Андан бияка бактылуу, каарлык, бакубат жашоодо жашаң. Берекелүү өмүр берсин Кудайым. Апапак жолук салынып, амандык тилейт жалынып. Алыстан кызым келет деп, ай, апакеми жүрөк сагынып. Алыстан кызым келет деп, ай, апакеми жүрөк сагынып. Алдырбай ал кез жашында тал-талдап өргөн чачымды, алсырай түшсө апакем, ай, алдыма жөлөйм башыңды. Мынакей, урматтуу «Менин энем» программасынын көрүүчүлөрү, өзүңүздөргө маалым болгондой, Букализ энебиздин бир аз толкунданып кетти башында, аябай сүйүнүчтөн улам, анан ушул программа келет деп ойлобогондуктан улам бир аз толкунданып кетти. Ыңгайсыз болуп көрүнгөнү менен, бирок бул толкундануунун жана кубанычтын белгиси деп мына ушул жерде катышкандар дагы, анан мен да өз көзүм менен көрүп, туюп сездим. Энебиздин ден соолугу аман болсун, ата энелер эч убакта оорубасын, көңүлдөрү көтөрүлсүн. Жакшы туруңуздар, чоң рахмат көңүл бурганыңыздарга.